бүгүнкү маектешибиз филология илимдеринин кандидаты, тарых илимдеринин доктору, Кытай Эл Республикасынын Синьцзян автономиялуу областындагы педагогикалык университеттин профессору Сулайман Кайыпов агай, саламатсызбы? Саламат. Бүгүнкү маселе мына Чыңгыз Айтматовдун айланасында мына 90 жылдыгына карата өзгөчө бир иш-чаралар өтүп, мамлекеттик, эл аралык деңгээлдеги иш-чаралар өтүп жатпайбы? Ушул жерде мен сиз менен мындай бир сырттан сүйлөшүп, же болбосо бир башка чөйрөлөрдөн угуп калган учурлар болуп атат. Ушул кол жазмаларына болгон бир өзгөчө мамиле болбой жатат деген ушул маселени сиз мындан бир 10 жылдан бери эле ушул маселенин айланасында сөз козгоп келесиз да. Айта турган эмне ойлор бар ошол кол жазмаларынын айланасында? Эми кол жазма деген өзү бул маданияттын негизги документтеринин бири болот да. Албетте китеп жазылат, ал басмадан басылып чыгат, эл окуйт, роман болобу же илимий чыгарма болобу, кандай болсо дагы басылып чыгат. Ошону биз негизги деп эсептеп алып анан окуйбуз да. Бирок ошол чыгармалардын жаралыш тарыхын, баягы ойдун өнүгүш тарыхын чагылдырган башка да документтер бар да. Мисалы алар ошол караламалары же болбосо черновиктери, өзүнүн кол жазмалары, же болбосо кол жазма катары кабыл алына турган басма түрүндөгү тексттер үстүнөн оңдойт эмеспи? Мына ошолор негизги документ болуп эсептелет. Мисалы Айтматов сыяктуу чоң таланттардын, жазуучулардын, акындардын кол жазмалары бул адабият тарыхынын дагы негизги документи да. Себеби бир чыгармада мисалы кандайдыр бир эстетикалык ой чагылдырылат. Ал эстетикалык ой текст аркылуу чагылдырылат. Анан ошол тексттин жаралуу тарыхы, калыптаныш тарыхы, ошол эстетикалык ойдун өнүгүү тарыхы болуп эсептелет да. Ошол эстетикалык ойдун өнүгүшүнүн негизги документи ошол кол жазма болуп эсептелет. Дүйнөдө бул Айтматовго окшогон кишилердин, деги эле жазуучулардын кол жазмаларын эч качан ыргытышпайт. Көз өткөндөн кийин же болбосо көзү өтө электе эле аны мамлекет өзү камкордук кылып, ошол кол жазмаларды сактап калат да. Анан аны эң мыкты архивдерде сакташат. Мына Пушкинди алалы. Пушкиндин кол жазмаларын ошол 19-жылымда эле орустар жыйнап алып окумуштуулар. Аны иреттеп сактаган экен. Мына бүгүн Пушкиндин ар бир чыгармасынын кантип башталып, кантип өнүгүп, кантип бүткөнү, эстетикалык ой кайдан башталган, эмне себеп болгон, мына ошолордун баардыгын чечүүгө мүмкүн болуп атат. Мисалы, орустун окумуштуусу Бонди деген киши Черновики Пушкина деген китеп жазып, ал китептер бир канча жолу басылып атат. Чыңгыз Төрекуловдун өткөнүнө канча жыл болуп кетти. Ошондон бери эми айтарына айтып эле келебиз, адистерге деле айткам мен. Ошону жасайлы, бир мамлекеттик комиссия түзүш керек. Анын мурастарын, кол жазма мурастарын жыйнаш керек. Иреттеп коюш керек. Анда фотоматериал бар, фономатериал бар, кол жазмалары бар. Же болбосо басылып чыккан тексттин үстүндө оңдогон, кол жазма катары кабыл ала турган тексттер бар. Ошолордун баарын иреттеш керек. Ошонун өзү биз үчүн тарых деңиз. Ошонун өзү биз үчүн тарых. Ал Айтматов ошону кармаган, колдонгон, ошонун өзү тарыхта. Анан ошо жакшы болбой келет да. Менимче ошолордун баарын жыйнап, профессионалдык деңгээлде иреттеп, анан кийин мына тарых музейинин тиешелүү бөлүмүнө коюп койсо, ушу музейдин дагы аброю абдан көтөрүлөт эле да. Себеби мына жакында Айтматов тууралуу сөз өзү эми башталат. Бул дүйнөлүк масштабта эми башталат. Айтматов тууралуу сөз али айтыла элек да. Айтматов али ачыла элек. Мындан кийин ачылат. Бүткүл дүйнө агып Айтматовдун кагазын көрөбүз деп келгенде биз эмне көрсөтөбүз? Айтматовдун кол жазмалары гана десе эмнени көрсөтөбүз? Ошон үчүн биздин адабиятыбыздын, маданиятыбыздын, анан Айтматов деген ушу дүйнөгө белек кылган кыргыздын баягы улуттук лидеринин, духовный атасы деми улуттун, ошо рухий атасынын документтери биздин колубузда жок болуп чыкса, биз уят болуп калабыз да. Агай, анан
Ушул жерде дагы бир маселе да, Айтматовдун аты бир татыктуу бир гүл бактарбы же көчөлөрбү, ушундай бир татыктуу жерлер барбы бүгүнкү күндө? Бар экен, мен билчү эмесмин. Мынабу Карагачевый роща деп коет эмеспи, Каражыгач багы. Ошол Айтматовдун аты берилген экен, бирок эл аны атабаптыр. Анан кийин мынабу жакында эле болду го, эми көп узап кетелик. Мурдагы Белинский көчөсүн, кийин Манас, Тынчтык деп жүрбөйбү, жарымы Манас көчөсү, жарымы Тынчтык Айтматов көчөсү болуп калган экен. Үзүлүп берилип калып атат да, бир бүтүн эмес. Бир бүтүн эмес экен. Менин оюмча, эгерде менин жекече оюмда муну кошулган болот, кошулбаган болот. Менимче мынабу Эркиндик бульвары деп атпайбы? Эркиндик бульвары. Эми эркиндик деген сөз өзү жакшы. Бирок бул саясат да. Баягы революциянын эйфориясы менен ушул эркиндик болсун деп туруп, анан эркиндик коюп койгонда Дзержинский атындагы гүл бакты. Эми ал жерде ошол Дзержинскийдин тегерегинде, ошонун жээгинде кыргыздын адабияты ошол жерде жаралган. Кыргыздын профессионалдык маданияты ошол жерде жаралган. Профессионалдык музыка дейсизби, илим дейсизби, баардыгы ошол Дзержинскийде жаралган да. Мына ошол жер кыргыз маданиятынын ордосу сыяктуу. Кыргыз маданиятынын касиеттүү бир төрөлгөн жери сыяктуу жер да. Анан ошондой жерге ушу эки эле киши жарашат да, эки эле ат жарашат. Манас деп койсо жарашат, анан Айтматов деп койсо жарашат да. Мисалы үчүн ошол жерде ал өзү дагы даңкы чыккан, ушул региондо эң чоң гүл бак болуп эсептелет. Кенен пландалышылы да абдан жакшы. Ошол жерге Айтматов гүл багы болсо, анан Айтматовго байланыштуу чыгармалар, алар булар каармандарынын айкелдери ошол жерге орнотулса, Айтматовдун дүйнөсү, Айтматовдун ааламы ошол жерде чагылдырылып турса, ошонун менен бирге эле ошол жерде кыргыз маданиятына, кыргыз тарыхына, салттуу маданиятка тиешелүү сүрөттөр дейли же башка, же кыргыздын музыкасы ойноп турса, мен абдан ошону жараштырам. Ушул Айтматов болсо туура болот эле деп ошого жараштырам. Эми жарым көчө берип, бир көчөнүн жарымын Манас, жарымын Айтматов кылып койгон кээ бирөөлөргө жагар. Мисалы үчүн мага ал жакпайт. Жарым болбойт, бүтүн болуш керек да. Рахмат агай, ишиңизде ийгилик болсун, амандыкта, жакшы күндөрдө жолугушалы. Сапар тартып атыптырсыз, эртең кайра ошол Улуу Кытай Республикасына сапарыңыз байсалдуу болсун. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен маегибиз соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар.